Саламатсыңарбы, урматтуу коллегалар, Алмаз Акунжанович. Биздин фракцияга Балыкчы шаарынын тургундарынан кайрылуу келип түштү да. 2015-жылы Балыкчы — Корунду жолу башталган. Ал эми ушул долбоордун негизинде 2018-жылы Балыкчы шаарындагы Аманбаев көчөсүн оңдоо иштери жүргүзүлүп башталган. Азыркы учурда Кыргыз Республикасынын Транспорт министрлиги Лонг Хай ЖЧКсына 41 миллион сомдук аткарган жумуштар үчүн карызы бар экендигин билдиришкен. Бүгүнкү күндө жол белгилери, тротуар, свет жок. Ошого байланыштуу көп авария болуп атат дейт, Алмаз Акунжанович. Жумуштун 45% бүткөн, 55 пайызы бүгүнкү күндө бүтө элек. 7 чакырымды түзөт. 173 миллион сом калган экен. Ушул каражаттарды бөлүп берсе, ушул маселе чечилет дейт. Ошого тапшырма берип койсоңор, рахмат.